Орынтаев айтылуу шашлычная номер 1 кафесин бузмай болду. Абиров кайра депутат болобу. Орынбеков кетсин дегендерге кысым башталды. Берүүдө ушул жана башкаларды кеп кылабыз, амансызбы? Бүгүн 31-июлда Жалгичи районунда жайгашкан шашлычная номер 1 кафеси бузулуп баштады. Муниципалитеттен билдиришкендей, бузуу иштерине шаардын вице-мери Нурдан Орунтаев катышат. Белгилей кетсек, мурдара аталган кафеге жанаша жайгашкан Батуми кафеси буздурулган. Андан соң УКМК вице-мер Нурдан Орунтаевка жана башка кызмат адамдарына кылмыш ишин козгоп, Орунтаевты келтирилген 3 миллион сомдук чыгашаны төлөп берүүгө милдеттендирген. 29-июлда Бишкектен 1-май районунда соту оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаеваны үй камагына чыгарды. Жээнбековдун уулу Азат Равшан апасына коюлган УКМКнын айыбы боюнча билдирүү жазып, Салкынай Алимбаеванын коррупцияга тиешеси жок экенин жана УКМК айтканда эч кандай кун төлөбөгөнүн билдирди. Ошондой эле ал апасынын абалы начар экенин, ден соолугу мындан ары дарылоону жана операцияларды талап кыларын жазды. Апам Салкынай Алимбаева кече оор операциядан кийин сиз онун ооруканасына чыгарылды. Ал айык элек. Ага дагы бир операция жана дарылоо талап кылынат. Апам эч себепсиз УКМКнын СИЗОсунда 2 ай жатып ден соолугу начарлап кетти. Ошондой эле белгилеп кетким келет. Апам эч кимге материалдык зыян келтирбегендиктен эч кандай компенсация төлөгөн эмес жана жер боюнча коррупциялык иштерге эч кандай тиешеси жок. Апамдын камалышы атам Равшан Жээнбековдун саясий позициясына жана Некстовы көз карандысыз медиасынын ишмердүүлүгүнө байланыштуу. Мунун алдында УКМК Алимбаева айыпталып жаткан иштин алкагында 1,5 миллиард сомдук жер тилкелери мамлекетке кайтарылганын маалымдаган. Салкынай Алимбаева үстү-үстөгү жылдын 25 майында УКМК тарабынан кармалып 8 саат сурак бергенден кийин камакка алынган. Ага коррупция беренеси менен айып тагылган. Кийин жактоочу Разак Ашимбаев кардарына муниципалдык жер участогун сатууга тиешеси бар деген айып тагылып жатканын билдирген. Алимбаева айыптоолорду четке кагып келген. Ал эми Равшан Жээнбеков мунун барын саясий кысым деп атап, үй бүлөсүн куугунтуктоону токтотууну бийликтен талап кылган. Баткен облусунун Аксай айылынын тургундары Садыр Жапаровко кайрылуу жолдошуп, маалымат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбековду кызматтан кетирүүнү талап кылышты. Кайрылуу 2 күн мурун социалдык тармакка жарыяланды. 24-июлда сиздин пресс-катчыңыз Дайырбек Орунбеков өз Facebook баракчасына такталбаган маалымат чыгарып, биздин аксайлык Дубанаев Жеңиш аттуу тургунубузду күнөөлүү кылып, аны масабалда деп жазып чыкты. Бул маалымат Кыргызстан эле эмес, тажик элине дагы тарап, алар өз каналдарына мына Кыргызстандын президентинин катчысы тастыктады бул нерсени. Демек туура, кыргыз тарап дайыма биринчи баштайт деп күнөөлөшүүдө. Сизден суранабыз, пресс-катчы Дайырбек Орунбеков такталбаган бир тараптуу маалыматты тараткандыгы үчүн кечирим сурасын. Ал адам бул жумушту аркалаганга моралдык укугу жок, жумуштан кетсин. Ал эми бүгүн аталган кайрылууну жазган баткендиктерге жергиликтүү бийлик басым жасап жатканын активист Гүлгакы Мамасалиева жазып чыкты. Эскерте кетсек, Орунбеков чек арадагы соңку жаңжалда кыргыз жараны масабалда болгону чырды биз тарап баштаганын жазган. Кийинчерээк маалымат жалган болуп чыккан. Орунбеков посттун кайра өчүрүп, бул боюнча үн ката элек. Коомчулук анын жоопкерчилигин талап кылууда. Мүдүрүлбөс туяк болбойт демекчи. Ар бир адам адашат экен. Алардын катарында мен да адаштым. Тилекке каршы, мен катышуумдагы акыркы болуп өткөн окуя коомчулук арасында кызуу талкуу жаратып, мен окуяны талдап, терең ой жүгүртүп жана жоопкерчиликти сезип, жалпы мамлекеттин, анын ичинде Жогорку Кеңештин абройуна шек келтирбей, комиссия мүчөлөрүн жана жалпы парламентти ыңгайсыз абалга калтырбай, өз каалоом менен мандатымды тапшырууну туура көрдүм. Ал арада өткөн аптанын соңунда мушташып мандатын тапшырган экс-депутат Жаныбек Абиров кайра шайлоого катышуу үчүн БШКга арыз берди. Абировдун айынан казнадан миллиондогон каражат короп, шайлоо өткөнү ансыдагы жокко чыгып калганын эске алганда коомчулук Абировдун парламентке келгенге моралдык укугу жок экенин айтууда. Бул арак ичип бир эс алганына мамлекеттен 18 миллион кеткен. Эми кайра шайласак дагы кайра арак ичип дагы 18 миллиондон кетирбейбизби? Кайра уялбай кантип депутаттыкка кандидатын коет? Же Жогорку Кеңеш эмне кинотеатрбы? Кайра-кайра бара бергендей, таза ичпеген, жебеген жигиттерибиз бар го, мындан башка киши табылбай калгансып. Ашмалтайыңар чыгып бүттү го, кимге ишенериңди билбейсиң?
Кайра алданып дагыш айлагыла. Ушул адам үчүн канча чыгым болуп жатат мамлекетке? Кичине беттери кызарабы? Ал эми БШКнын жумушчу тобу Абировдун шайлоого катышуу тууралуу арызынын мыйзамдуулугу карала турганын, чечимди жалпы комиссия чыгарарын маалымдады. Буга чейин БШКнын мүчөсү Абдыжапар Бекматов Абиров шайлоого катышууга укугу жок экенин айткан. Ал эми БШКнын башка мүчөсү Кайрат Маматов Абировго карата эч кандай чектөө жок деген оюн билдирген. Абиров жарышка Ленин округунун шайлоочулары сурангандыктан катышып жатканын дагы айткан. Выборга бара турган болгондон кийин ушунча ызычуу чыгымдарды көрүп кайра барсаңыз турабы, мандатты тапшырбай эле койсоңор болмок да андай болсо. Туура, мандатты тапшырбай, мандаттын артынан жашынып алса болот. Болчу. Бирок мен азыркы учурда да өзүмдүн чечимиме өкүнбөйм. Себеп ошол чечим мен оюмча туура болгон. Анан эмкисинде мени көрүп ошондой нерсеге эч ким барбаш керек. Себеп депутат катары үлгү дайыма көрсөтүп туруш керек биздин жаш муунга. Ошо менен мен оюмча бул туура чечим болгон. Анан выборго бара турган суроо келип атат, кайрылуулар дагы бар. Мен көрүп атам аларды, мен айта албайм, көргөн жокмун. Жок, туура ошондой бар, кайрылып атат. Бирок аны ойлонуп атабыз. Бул чечим дагы оңой эмес, себеп мен түшүнүп атам, көп бир тараптан да негатив болот. Эмне үчүн сен экинчи жолу барып атасың деген сөзсүз суроолор болот. Биз мен жеке өзүм ошол нерсени бүт түшүнүп жатам. Эскерте кетсек, Ленин округуна Жогорку Кеңештин депутатын шайлоо 2023 жылдын 10 сентябрында өткөрүлөт. Буга чейин 28 майдагы шайлоо добуш сатып алууга байланыштуу жокко чыккан. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Мандат темасын улай эле. Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бакиров өзү шайланып келген номер 4-чү Көк Жар округу боюнча шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган чечим боюнча Жогорку сотко кайрылат. Бул тууралуу депутат 31 июлда билдирди. Мен сот процесси болгон учурда эс алууда болчумун. Бишкек шаардык соттун ушундай чечим чыгарганын кийин билип калдым. Биз адвокат менен акылдашып Жогорку сотко кайрылабыз. Жалпы иш боюнча азырынча комментарий бербей турайын. 7 июнда Бишкектин административдик соту Көк Жар округу боюнча шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Борбордук шайлоо комиссиясынын бул округда шайлоо өткөнү тууралуу жана Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировду депутат катары тааныган чечимдери жокко чыккан. Буга талапкердин бири Равшанбек Рыспаевдин Өмүрбек Бакиров шайлоодо добуш сатып алды деген арызы себеп болгон. Депутат Бакиров мунун баарын Кемпровод келишиминде бийликке каршы чыкканы менен байланыштырып келет. Бул жерде бир аз элди сыйлап жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим? Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок. Жер суу боюнча сөз болот. Жер суу боюнча сөз болбосо мен жооп берип атам. 5 жолу сурадыңыз. 5 жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сизди кандай экениңизди. Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет, сизди дагы жакшы. Сизди дагы жакшы билет. Вот именно мени жакшы билет. Ошол үчүн мен жерде турам. Бол. Токтот көрсөтүп, эмнени көрсөтөсүң? Эмне болтасың мен ого? Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Камчы жакты шаш. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөз. 30 июлда Ош жана Жалал Абад облустарынын аймагында 2 ирет жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, 30 июль күнү саат 16:20 Жалал Абад облусунун аймагында күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталган. Жер титирөө Сузак районунун Кызылтуу, Аркыт жана Кара Суу айылдарында 3 балга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Өзбекстандан көчүп келген этникалык кыргыз Макеева Зарылкан УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылды. Айтымында ал учурда паспорту жок, кыйналууда. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен Макеева Зарылкан
Özbekistan'dık etnikalık Kırgızman üydünün menin ушул жака 2011 жылдан бери ушул жакта тирек кылып келебиз. Үйбүлөм менен ушул жакта жүрүп мен өзүмдү документимди жоготуп алып, паспортум жок, кыйналып жатам азыр. Азыркы кезде менин паспортум жок, документим жок. Кыздарымды да мектепке сорго алышып, мектепте кыздарым окуп келатам. Сизден суранарым ушул документтерими караштырып эме кылып берсеңиз, үйбүлөм менен 4 адамдын документи жок. Кыздарым да мектепке барып, кыргыз жараны болуп, биз дагы мен дагы ошо бир жака жумушка кирейин десем, паспортум жок. Бир жумушта деле паспорту жок, алынбайт экен. Азыркы кезде ушул документ жактан кыйналып атабыз. Эсиңизге салсак, буга чейин Камчыбек Ташиев документи жок жүргөн Никита Гончаровго паспорт тапшырган. Күндүн маанилүү деген кабарлары ушулар болду. Саламатта калыңыз.